Аллах Таалам Куранда Тоха сүрөсүнүн 123 аятында «Ваъмур ахлака бис-салати вастабир алейха, ла нас'алука ризкан нахну нарзукук» деген аят бар. Намазда сабырдуу бол, сенден биз ырыскын сурабайбыз, биз сага ырыскыны беребиз деген. Ибн Катир рахимахулла айтат: «Ида камта салата атака ризк мин хайту ла тахтасиб». Эгерде сен намазыңды тургузсаң, намазыңа бекем болсоң, Аллах Таалам сага күтүлбөгөн жерден ырыскыны берет деп. Ушул аят бир нече пайдалы бар. Биринчиден, караңыздар, үй бүлөгө намазга буйруга чакырып атат. Үй бүлөңдү намазга буйру деп. Бул деген намаз үй бүлөдөгү тарбиянын негизги өзөгү. Намаз жамандыктардан тыят. Ата эне ошо балдарына, кыздарына намазды окушуп атабы, убагында окуп атабы, намаздагы эрежелерин, тартиптерин, шарттарын, парстарын аткарып атабы, балдары көңүл буруп атабы, ата эне көзөмөл кылыш керек. Албетте адам мурун ата эне өзү да билиш керек ал нерсени. Андан кийинки дагы бул намаз ырыскынын себеби. Намазыңды тургузсаң, биз ырыскыны өзүбүз беребиз. Канча адамдар ырыскынын айынан рызкыга кам жеп, келечегинен коркуп, кедейликтен коркуп, ишинен коркуп, намазын баштабай жүрөт. Кадимки намаз окуса, ырыскыдан кур калып кала тургандай. Эгерде адам намазына бекем болгондо, бул дүйнөдөгү көп жакшылыктарга жетип, берекенин үстүндө жүрөт эле. Болбосо намаз бул наоборот ырыскыны тартуучу себеп. Ошон үчүн бул жерде намазыңды тургузсаң, ырыскы сен күтүлбөгөн жактан келет деп Ибн Катир тафсиринде айтып атат. Намаз бардык жакшылыктын ачкычы. Намазда ошондой эле сабырдуулук талап кылынат, туруктуулук талап кылынат. Сабыр ыймандын жарымы. Сабыр болсо, акырын намаз дагы уланып кете берет. Сөзсүз ибадатка да сабыр керек. Жана ошондой эле бул жерде балдарды тарбиялоодогу эң чоң өзөк бул намаз экен. Себеби намазга бала чака балдар бекем болсо, көп жамандыктардан намаз тыят. Адамды жакшылыкка үндөйт, түртөт, шыктандырат. Жана ошондой эле ырыскыга тынчтанбаш керек. Ырыскыга тынчтанып, намазга кош көңүл кылып, калтырып, кечиктирип, каза кылып, жашоодогу көртирликтин айынан намазга жеңил карап таштап салуу бул акылсыздык. Кимди ким Аллах Тааламга таянган болсо, буйругун аткарган болсо, Аллах Таалам өзү кенен ырыскысынан бере берет. Ал эми ырыскы менен алек болуп кала турган болсо, ал кур калган адам. Ошондой эле намаз күнөөлөрдүн кечиришине себепкер болот. 5 маал намаздан намазга намаз күнөөлөрдүн кечиришине себеп болот. Ошондой эле намаз адамдын жүрөгүн тазартат. Жүрөктүн нуру, напсини туруктуулукка алып келет. Айтор көп жакшылык бар туугандар. Ошон үчүн намазга бекем бололу.